20 мың штраф төлеп шықтым мен, не за шығаршы? Үй-жай мен атым алынған, башқа Өзбекстан гражданының адаммен есебінен документ тұрлаған. Ол документ қылайын десе, өзінің паспорттық өзбек граждан болған үшін мен атымда документ тұрлап, ол Қырғызстан граждан болғаннан кейін ол өзіме өткізем деген да. Соны сұрайын, жол болсын сұрайын деп. Bir адамға bir жолы чек берілгеннен қайтып баяғы госрегистрден өшірілбейді, соны сұрайын деп. Негізінен жер мәселесі, ошол эле баягы турак жай салууга болгон жер бөлүнүүдөгү кезекти жоктугу, ошол эле канча жылдан бери ала албай жүргөн жарандар көп экен да, арыз менен кайрылган, бирок жыйынтык чыга элек. Ошол эле жөлөк пул маселеси чек арадагылар боюнча, анын ичинде ошол пенсия маселелери боюнча суроолор көп болду. Арасынан паспорт боюнча туулгандыгы тууралуу көлүктө башкача жазылып калган, ал эми жалпы жарандык паспортто аты жөнү башкача жазылып калган жарандар. Ошол негизги үч көйгөй жер маселеси, паспорт, андан сырткары ошол жөлөк пулдар боюнча суроолор болду. Биздин айылда жарандар негизги укуктук кайрылуу себеби бул үй-жай маселеси болуп атат. Бир үй бүлөдө 3-4 жашагандар болуп атат. Ошого көп эл кайрылып атат да. Негизинде үй-жай маселесиге көп муктаждык болуп атат биз айылда. Тартип менен берилген жок. Ачыгын айткан жакшы да. Кудай буйрса ошону тартипке салабыз деп айтып атам мен. Менсиз үй-жай берилбесин деп айттым өткөндө дагы землемелерге. Ошондой болуп атат. Эми Кудай буйрса чындыгын өз-өзүн табар деген ойдобуз, Кудай кааласа.